эле болуп атпайбы? Өзгөчө жана бул тигил сатып алуудан түшкөн налог 2.5%дан 5%ге чейин көтөрөбүз деп атпайбы? Бул деген каскад түрүндө көбөйүүчү налог да. Маселен, өндүрүлгөн продукция талап кылуучуларга жеткенге чейин 2-3 мертебе бул налогко дуушар болушу мүмкүн да. Ошондо 15%, 3 жол тегеренсе 15%га чейин көтөрүлөт да. Бул деген биринчи кезекте магазинде дүкөнгө күнүгө бара турган жанагы жакыр адамдарга басым кылчу налог да. Маселен, эгерде байларда акчасынын жартысы катып кое турган болсо, сандыкка салып кое турган болсо, сандыкка түшкөн акча бул налог менен облагаться этпейт да. Түшүнүп атасыңарбы? Ал эми күнүгө алган айлыгын магазинге алып барып сарптагандар мына ушул налогко дуушар болушат да. Ошондуктан билбейм, азыр баалар өтө жогору, элдин жашоо турмушу оңой эмес. Ошондуктан чүдөгөндө эле мына ушундай демилгелерден мурун башка бир макроэкономикалык демилгелер көргөзүлсө болмок деп ойлойм.